Көз арткандар көп болду ушул себептенби? Абдан көп болду, абдан көп болду. Мен сыйлаган, урматтаган байкелердин кылыктарына мен таң калып баштадым. Тийише башташты. Кээ бирөөнүн көзү өтүп кетти. Ооба, тийишип, ачык эле айтышып. Көп нерсе эркек мырзадан көз каранды экен да, анткени аял кишилер келип мага кол салган күнү болду, чачым жулган күнү болду, сен деген мынткенсиң, аны менен тинткенсиң деп. То есть Мындай болбогон, мындай таң калат экенсиң да. Анан барып сурайсың да: «Байке, качан экөөбүз мындай болгон?» депчи. Анан: «Сен мени карап күлүп койбодуң беле?» — дейт. Анда күлбөй эле коюш керек экен, анда мырзаларга күлбөй жүрөйүн деп, анан ошондо чечтим, мырзаларга күлбөй эле коеюн деп. Жок, ошо күлүп койгонуң үчүн анын аялы Кызыктай нерселер көп болду да, Асель, вообще кызыктай нерселер көп болду.